Пайдаланууга жаңы берилген 100 орунду билим уясы Дардактоо айылындагы номер 64-чү Асанбек Кулубаев атындагы мектеп. Буга чейин мындагы окуучулар эскилиги жеткен мектепте 3 нөөмөт менен окуп келишкен. Бул мектеп азыр замандын талабына ылайык, бардык шарты менен 2 кабаттуу класстык бөлмөлөр кенен окуучулар билим алуусуна ыңгайланышкан, жылуулук, ашканасы, актовый зал, спорт зал дары менен айырмачылыгы турат. Компьютерный класс ачылып атат. Курулушу өткөн жылы башталып, 1 жыл ичинде бүткөрүлгөн мектептин сметалык баасы 93 миллион 700 миң сом. Жаңыдан ишке берилген мектептин ачылышына Жогорку Кеңешинин төрагасы жана Министрлер кабинетинин төрагасы катышты. Куттуктоо сөзүн сүйлөгөн Акылбек Жапаров өлкө президентинин атынан чогулгандарды окуу жылынын башталышы менен куттуктап, жаңы мектептин курулушу билим алуунун сапатын жакшыртууга мүмкүнчүлүк түзөрүнө ишенин билдирди. Күн эмес, саат сайын өзгөрүп жаткан индустрия 4.0 замандын талабы, ушундай талапты биздин президентибиз урматтуу Садыр Нуркожоевич, биздин өкмөт, парламент сиздердин асыңыздарга коюп атат. Балдарыбыз билимдүү, эң оболу өнөрлүү, ар нерсеге жөндөмдүү болуп, өмүр бою билим алып, төрт тилде сүйлөш керек деген талапты коюп атабыз. Кыргыз, орус, англис жана компьютердин тилинде. Улуу Атамекендик согуштун катышуучусу Кулубаевдин атын алып жүргөн мектептин мектептен эми мындан ары дагы мекенчил уул кыздар өсүп чыксын деген каалообузду айтабыз. Парламентке барган күндөн тартып ушул Аксы районундагы элдин көйгөйү, негизги ушу социалдык маанидеги көйгөйлөр, мектеп, оорукана, бала бакча, жолдор, таза суу өңдүү оорчундуу маселелердин бардыгын ошо парламент трибунасынан да айтып, тиешелүү мамлекеттик органдарга айтып, анан ушул мектептин курулушун баштаганбыз. Министрлер кабинетинин төрагасы андан соң Кара Жыгач айыл аймагына караган Торгамыш айылындагы курулушу жүрүп жаткан жолдун абалын көрдү. Узундугу 1,5 чакырымды түзгөн каттанда асфальттоо иштери жүрүп жатат. Мамлекеттин башкы байлыгы элдин саламаттыгы деген төрага Аксы районунун Чат айылындагы фельдшердик акушердик пункттун ачылышына да катышты. Мына ушул эле айылда кош жаңылык, анткени мында дагы 150 орунду мектеп пайдаланууга берилди. Быйыл Аксы районунда 300 миллион сомдон ашык 21 объектиде курулуш жүрүп жатат. Буга эңириде айыл эли ыраазы. Кулназаров атындагы мектеп мурун эски мектеп болчу. Өтө начар финский болгон болчу. Эми ушу Кудайым натип буйруп жогоркулар ушул мектепти курду. 3 жылдан бери мына быйыл бүттү мектеп жакшына кай болуп. Аксы районунда дагы бир жаңы Калмат Алымкулов атындагы номер 25-чи мукур инновациялык мектеби эшигин ачты. 2 кабаттан турган агартуу мекемеси 225 орунга ылайыкташып, заманбап шарттар менен бүткөрүлгөн. Аксы району боюнча 8 мектептин курулушу жүрүп жатат. Бирок бүгүнкү күнгө 3 мектептин курулушу бүтүп, жаңы окуу жылына пайдаланууга берилүүдө. Мына бүгүн Аксы районунда жаңы 3 мектеп берилип, мына ушундай класстары жаңы эмеректер менен толтурулган. Мындан ары да Аксы районундагы эскирип жеткен мектептер жаңы мектепке айланары айтылды. Ильяс Турдубай уулу, Манас Назаров, Ала Тоо 24, Жалал Абад облусу.